14 ündü tığır, alemi Borcer'de 12 ündü tamga oldu. Bu ya, yu, yo, yeler tığırın sanına koşulmayı sebep bulardın alfabette özünün ordu var. Ya olsa bunu ki ıyminin anın koşulmasına ben ayıp ettim. Yu olsa ıyminin u'nun aykalışından, yo olsa ıyminin onu bu, ye olsa ıyminin yenik. Biz hazır 12 ündü tamga cana 14 ündü tığış ündü gep kıldık. Emi ünsüz tığışlarga toptoluz. Ünsüz tığışlar. Ünsüz tığışlar bölünüşü. Bunlar bunday olup bölünüyor. Birinci uyan ünsüzdür. Uyan ünsüzdür. İkinci cümşak ünsüzdür. Cümşak ünsüzdür. Üçüncü katkalandır. Katkalandır. Emi uyan ünsüzdür bu toptol olup. Uyan ünsüzdür. Göpçülük uçurdu. Uyan ünsüzdür. Ne güzel ündürlerge jakın. Uyan ünsüzdür de ayıttanda ün menen şıvış koşa katışat. Ün göğürü katışat. Demek ıy. El. Em. En. En. Ir. Er. Demek altı. Altı uyan ünsüz var. Özünür jana aytılıp atkanday uyan üstürde aytkanday ün menen şıvış bu jerde koşo katışat. Emi jumşak üstürde karaylık. Jumşak üstür menen katkalandardı çogu unutup kalış üçün çogu alsak bol. Bu tügöylü ünsüzdür. B, B'nin tügöyü P. V, V'nin tügöyü F. G, G'nin tügöyü K. D, D'nin tügöyü T. C, C'nin tügöyü Ş. Z, Z'nin tügöyü S. Bu şöntüp 6 uyan ünsüz var. Emuşların tügöyü 6 katkalan ünsüz. Alemi buğa koşumçadagı tügöyü joktur. Tügöyü joktur işte. Katkalandan H, C, Ша, жанатчы. Мошондук катталган сөздөрүбүз 10. Бул эми уяңын сөздөрдү айткан мезгилде. Уяңын сөздөрдү айткан мезгилде бир жерде үн менен чыгыш кошо катышы. Үнгө өрөк катышы. Ал эми жумшак үн сөздөрдү айткан мезгилде. Өзүңөр деле угуп турасыңар. Б, V, G, D, J, Z деп. Бул жерде жанагы үн азыраак катышат дагы бул жерде Ш, шыбыш катышат. Ал эми каткалаң үнсүздөрдү айтканда, мынагы каткалаң үнсүздөрдү айтканда үн катышпай жалаң эле шыбыштын негизинде пайда болот. Эми бул жерде деген биз өзүңөр көрүп тургандай 22 үнсүз тыгыш болду. Мына ушул 22 үнсүз тыгышка ажыратуу жана ичкертүү белгисин кошсок, бул жерде 24 үнсүз тамга. Эми ушул эле 22 үнсүз тыгышка 2 тыгышты билдирген Г, К, Ж тыгыштарын кошсок 25 үнсүз тыгыш. Тыгыш пайда болот. Өзүңөр көрүп тургандай 22 үнсүз тыгышка 22 үнсүз тыгышка 14 12 үндүү тыгышты кошсок 36 тамга
Эми 22 үнсүз тышка 12 жана 22 ой 22 да болду. О 22 үнсүз тышка 14 үндү тышты кошсок, ошондо 39 тыш пайда болот. Демек жанакы тестте ушулай көп учурайт, ошондо окуучулар муну классификациясын билбей калат да. Демек кыргыз тилибизде отуз алты тамга бул жерде 24 болот да. Биз буга деген ажыратуу ичкертүү белгисин коштук да, могу жерде көрүп атасыңар э. Ажыратуу анан ичкертүү белгисин коштук, ошондо 22 кошулган 2. 24ке 12ни кошуп атабыз, ошондо бардыгы биригип 36 тамга. Ал эми мына ушул 22 эле кыска 22 үнсүз тыбышка 14 үнсүз тыбышты кошсок 36, 37, 38. Бул жерде деген 22ге 3ти кошуп атабыз, өзүңөр көрдүңөр э. Кимди тиги г к жана жыны кошуп атабыз да. К деген жоон үндү менен келгенде г болуп, ал эми к жоон үндү менен келгенде к, кичинекей үндү менен келгенде к болуп угулат. Дагы бул дагы мисалы үчүн жанагы журнал, анан кийин жол десек эки тыбышты билдирип калды. Ошондо 25, 25ке 14 кошсок ошондо 39 тыбыш болуп атат э. Мындан аркы үнсүздөрдүн дагы бир жасалуу ордуна жана жасалуу ыгына карата болгон бөлүнүштөрүн кийинки сабагыбызда токтолобуз.